Приветствуем всех! Мы команда правового центра «Агентум». Поздравляем всех с праздником, с Днем города Москвы. Сегодня мы расскажем вам о нашей очередной победе, нашей очередной хорошей новостью. Иностранный гражданин был выдворен Перовским судом, и у него было административное выдворение. При работе юристов правового центра «Агентум» и при участии в суде апелляционной инстанции выдворение ему отменено, денежный штраф отменен в связи с отсутствием состава правонарушения, с чем мы его поздравляем. Он продолжает дальше работать, причем что при привлечении судом первой инстанции патент у него был оплачен. Поздравляем вас! Спасибо. Сейчас я же вам скажу. Саламатсыздарбы, сиздер менен кайрадан эле правовой центр «Агентум» командасы. Москва шаарында майрам, ошо День города да, шаардык майрамды белгилеп атышат. Ошоңуздар менен куттуктап и жакшы жаңылык менен дагы да бөлүшөйүн дедик. Мосгор сотто, шаардык сотто биз выдворенияны утуп алдык. Бул биздин жаран патент менен иштөөчү, ошол патенттен улам штрафы дагы жок, выдворениясы дагы жок, баардык нерсеси жокко чыгарылып, биз утуп чыктык десек болот. Сизди куттуктайбыз. Рахмат. Өзүңүздүн ойлоруңузду айтып кетсеңиз, кандай болду? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Menda выдворение bor edi. Выдворение nima bo'ldi? Через суд выдворение bo'lgandim. Yaqinda выдворением ochildi sud, Мосгорсуд orqali. Без штраф, без hech narsa. Hammasi yaxshi bo'ldi. Rahmat shu Agentum nimasi gruppasiga. В правовом центре «Агентум» у нас новый юрист Татьяна Викторовна. Работник Интерпола с 30-летним стажем работы. Обратившись к нам за правовой помощью, вы получите высококвалифицированную консультацию по уголовным делам, гражданским и административным. Биздин правовой центр «Агентум» командасында бизде жаңы юрист, 30 жылдык стажы бар, Интерполдо иштеген. Бизге кайрылсаңыздар, аябай мыкты консультация алганы сиздерде мүмкүнчүлүк болот. Сегодня я с вами. Вы все смотрели миллионы интересных фильмов про Джеймса Бонда и агента Малдера. И сегодня я легенда правоохранительных органов с 30-летним стажем. Агент, суперагент. Защищаю права вместе с Агентум, ваши права иностранных граждан, которые попали на территорию Российской Федерации в сложную ситуацию. Приходите к нам, и любой вопрос мы ваш решим. Правовой центр «Агентум» командасы, саламатталыңыздар. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр да күбө болдуңуздар жакшылык иштерге. Мына Москва шаарында кандайдыр маселеңиздер чечилбей жатса, ошо Агентум юристтерге кайрылсаңыздар болот, ишеничтүү. Өткөндө да бир тартып кеткенбиз, мына бүгүн да тартып кетип атабыз буюрса. Чындыгында эле ушундай закрыт болгон немелерди сот менен жеңип чыгып, балдар дагы, көрдүңүздөр, аябай сүйүнүп, кубануу менен кетти. Силер дагы кандай маселелер болсо, сөзсүз түрдө кайрылыңыздар, туугандар. Толугураак маалымат алыш үчүн төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Кийинки видеого чейин сак саламатта калыңыздар. Видеону болушунча группалар менен, туугандар менен, достор менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.